Ош шаардык муниципалдык ипотекалык ишканасы үлүштүк ипотека багытындагы 7-чи көп кабаттуу үйдүн курулушун баштады. Жалпы 60 сотых жер аянтына 278 батир курулуп, ал 33 ай аралыгында пайдаланууга берилет. Шаардык муниципалдык ишканадан билдиргендей, 9 кабаттан турган үй Ош шаардык прокуратура кызматкерлери менен биргеликте курулууда. Бүгүн эки тарап турак үйдүн курулушун капсуласын салышты. Бул долбоорду ишке ашырууда биз прокуратура кызматкерлери менен биргеликте кетип атабыз. Кандайча биргеликте? Бул деген прокуратура кызматкерлерине үй куруу үчүн бөлүнгөн жер тилкеси болчу. Биз ошо үлүштүк курулуш программасынын алкагында бир бөлүгүн прокуратура кызматкерлерине, калган бөлүгүн шаар тургундарына ошо үлүштүк курулуш программасынын алкагында берели деп ушул курулушту баштап атабыз. 278 батирдин баардыгы баягы толук ремонту менен даяр шарты менен кирген адам жашай турган абалда даяр кылып берилет. Көп кабаттуу үй курулуп бүткөн соң 45 батир прокуратура кызматкерлерине бөлүнөт. Бул Ош шаарындагы прокуратура кызматкерлери үчүн салынган алгачкы кызматтык батирлер болот. Курулушту жүргүзүп жаткан компания турак жайды өз мөөнөтүндө бүтүрүү милдетин алган. Келишимге ылайык, эгер кечиктирсе айып пул төлөнөт. Учурда 50 жакын жумушчу, ондогон техникалар ишти аткарууда. Сапаты өтө жакшы. Берген СНИП талаптар боюнча баары нормативти сактап эле кылып атабыз. Берилген мөөнөтүбүзгө успет этебиз, Кудай кааласа. Ички арада экскаватор, буровой, КАМАЗ-дар, ховолор ташып атат, миксерлер бетон ташып атат, баары техникалар иштеп атат. Ош шаарында 3 жылдык мөөнөт менен үлүштүк программа аркылуу ипотекалык үйлөр учурда калаанын 12 жеринде 1000ден ашуун батир курулуп жатат. Самара Асанова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР Ош шаары.